Чүй облусундагы кыргыз-казак чек арасында KG Group курулуш компаниясы тарабынан Кыргызстандын мамлекеттик желеги илинди. Тууну орнотууга арналган салтанаттуу азем Ак жол автодорожный көзөмөл өткөрмө бөлүгүндө өттү. Жети облуска кыргыздын желегин желбиретсек, ошол кыргызга күч, дем, дух берсек деген максатта ушундай бир иш-чарага 3 жыл алдын ниет кылган болчок. Ошол ниет менен ушул адаттагы салтка айланган ушул чүй бооруга кыргыздын желегин желбиретүү. Ошону мен өзү ушул жети облуска дегенде ушул кыргыздагы трайбализм болбосун деген максатта биз түндүктөн баштаганбыз. Бир түндүк, бир түштүк кылып келатканбыз. Bundan кийинги ошол очередь түштүк жергесиге болот эмки жылы. Бул жылы ушул чүй боорунда болгондугу үчүн. Мамлекеттик желекти Улуттук гвардиянын ардак кароолунун жоокерлери салтанаттуу түрдө көтөрүштү. Тоонун узундугу 8,5, ал эми туурасы 5,5 метрди түзгөн мамлекеттик желек 25 метр бийиктик илинди. Кыргызстандын желегин флагштогун коюп, Кыргызстан деген жазууну анан тегерегиндеги аянтчанын баарын тең ремонт кылып, ушул жагынан бизге чоң көмөк көрсөттү. Ошол флагштоктун Кыргыздын желегин желбиреткен илип ачуу боюнча бүгүн азем болду. Ошон үчүн биз ушул аземге катышып отурабыз. Мамлекеттик символиканы тургузууда чакырылган коноктор көздөрүнө жаш алгандыгын, мекендеп күйгөн кыргыз атуулдары бар экендигин жашырышкан жок. Желекти көздүн карегиндей сактоо талабы Имамидин Ташев тарабынан коюлуп, чек ара кызматкерлерине тапшырылып берилди. Идеянын авторлору буга чейин мындай флагштокту Балыкчы жана Ош шаарында дагы орнотушкан. Мындан тышкары чек ара көзөмөлүндө кишилер өтүүчү жайындагы оңдоп түзөөдөн өткөрүп, кеңейтип беришкен.